Салматсыздарбы, кабарлардын күндүзгө чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Ош шаарында турак жай өрттөнүп, ичиндеги 31 жаштагы аял менен 4 жана 6 жаштагы эки наристе 1-2 даражадагы күйүк алганын өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өрт 50 чарчы метрлик жыгач устуну шифр менен жабылган турак үйдүн чатырын каптап, эки бөлмө үй эмеректери менен төшөнчү күйгөн. Кырсыктан жабыркаган 3 жаран тез жардам аркылуу ырканага жеткирилди. Учурда өрттүн себептери такталып жатат. Чек арачылар Таджикстандан автоунасына героин салып келе жаткан кыргызстандыктарды кармады деп билдирди мамлекеттик чек ара кызматынын маалымат кызматы. Эки жаран Кыргызстандын аймагында жайгашкан Бордобо чек ара көзөмөл өткөрүү жайынан колго түшкөн. Чек арачылар Митсубиши Паджеро автоунасын текшерүү учурунда 900 граммдык маңзатты таап чыгышкан. Тиешелүү кагаздар толтурулгандан кийин маңзат ташып келе жаткандар улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматына өткөрүлүп берилген. Психикалык жактан жабыркаган жарандар үчүн берилчү галоперидол дарысы 6 айдан бери Кыргызстанга алынып келинбей жатат. Маалымат боюнча, дарынын жоктугунан бейтаптардын саны күндөн күнгө өсүүдө. Аталган дарынын ордуна башкасын колдонсо болот, бирок ал галоперидолдон 3 эсеге кымбат. Ак халатчандар дарын алып келүүнү тездетүү максатында өкмөткө кайрылышкан, бирок бүгүнкү күнгө чейин жыйынтык чыкпай келүүдө. Темага кененирээк кабарчыбыз токтолот. Бул аялдын уулу 14 жылдан бери психикалык оору менен жабыркап келет. Ал шаардык номеру 1-чи үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда катоодо туруп, галоперидол дарысын арзан баада сатып алып жүргөн. Эми минтип 6 айдан бери дары жок болуп, шаардагы башка дарыкана түйүндөрүнөн да таба албай жатканын айтып өттү. Сын мучит, у него постоянная басты. Баламдын абалы учурда оор. Күн сайын бул жерге дарыны сурап келип кетем. Дары келбей жатканын угуп, жүрөгүм ооруп кетет. Минтип кайдыгер карабай өкмөт жардам берсе жакшы болот эле. Об этом мне говорит, ему тоже тяжело. И мой сын не один. Буга чейин галоперидол дарысын табууда кыйынчылыктар болчу эмес. Эми болсо Ош шаарында эле эмес, бүтүндөй Кыргызстан боюнча жок болууда. Биз сатып алган дары 200 сомго чейин эле. Ал эми дарыгерлер анын ордуна сунуштаган башкасы 1000 сомго чейин. Аны ала албайбыз. Эмне кылуу жолун таба албай калдык. Балдарыбыздын ден соолугу орлошуп баратат, дейт дагы бир бейтаптын энеси. Мы обращаемся к вам за помощью. Галоперидолдун ордуна дарыгерлер башкасын жазып берсе, ал өтө кымбат. Аны биз сатып ала албайбыз. Азыр сүйлөшүп деле мага аябай кыйын болууда. Себеби кызым күн сайын оорлошуп баратат. Аны элестетип алып кыйналам. Аталган дарынын 6 айдан бери келбей жатканы боюнча дарыгерлер өкмөткө кайрылуу жиберишкен. Бирок бүгүнкү чейин жыйынтык чыкпай жатат. Анын себебин так айтпай эле ар нерсеге шылтоолоп жатканын Ош облустук психикалык ден соолук борборунун жетекчиси Абдурахман Умурзаков белгиледи. Эми биз кайрылтабыз министрликке, анан кийин болсо биз өкмөткө кайрылабыз. Мүмкүн бирдеке чечиш керек болгондочу. Өтө кыйын кайрылуулар болду беле? Болуп турган, муну баары билишет. Ошол болуп өтпөй калган тедирге портал боюнча министрлик пенсияга чыгабыз да кайрабабыз деп караптан министрлик пенсияга чыгып, аны менен министрлик менен биздин саламатсыздык министрлигибиз чогуу анан бир булактан алсын деп берилет бизгечи. Статистика боюнча психикалык жактан жабыркагандардын саны Ош облусунда 7000, шаар боюнча 4000 жакын. Бул оору менен кайрылгандардын көпчүлүгү 7 жаштан 30 жашка чейинки жарандар. Булар үчүн галоперидол дарысы эң керектүү, бирок ал дарынын качан алынып келинери азырынча белгисиз. Кошумчалай кетчү жагдай, Ош шаарындагы номер 5-чи үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда катоодо турган жарандар бир айдан бери 2 айлык наристелерге берилүүчү вакцина ала албай жатышат. Андагы дарыгерлер ушул жумада келип калышы күтүлүп жатканын белгилешти. Мерим Жакыпова, Азам Бузриков, Ынтымак. Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө өлкөлөрдүн премьер-министрлеринин саммитинин алкагында өкмөт башчыларды Кытай төрагасы Си Цзиньпин кабыл алды. Ага Кыргызстандан өкмөт башчы Темир Сариев да катышты. Өкмөт башчылардын жыйыны 15 декабрда Чэнчжоу шаарында, ал эми төрагалар менен жолугушуу 16 декабрда Ханчжоу калаасында болду. Жыйында негизинен экономикалык багыттагы кызматташтык талкууланып, бир катар биргелешкен жыйынтык документтер кабыл алынды. Темир Сариев бүгүн 2-чи эл аралык интернет-конференциянын ишине катышкандан кийин Бейжинге жөнөйт. Ал жакта кыргыз өкмөт башчысынын Кытайга расмий сапары башталат. Эки күндүн ичинде Темир Сариев Кытай мамлекетинин жетекчилиги менен жолугушууларды өткөрөт. 17 декабрда STV телеканалына интервью берип, тарыхый жана маданий эстеликтерге гүл койгондон кийин Бишкекке кайтат.
Кыргызстандын акыйкатчысы болууга талапкерлер 16 декабрга чейин тийиштүү документтерди жогорку кеңешке тапшыруусу керек. Буга чейин парламенттеги 6 фракция 8 талапкерди көрсөтүп, 10 декабрда болгон шайлоодо эч кимиси жетиштүү добуш ала алган эмес. Мыйзамга ылайык мурдагы шайлоого катышкандар бул жолу талапкерлигин көрсөтө алышпайт. Омбудсмен болгусу келгендерди жогорку кеңештеги партиялар сунуштайт же адам өзүн өзү көрсөтсө болот. Кезек келер алык жаңылыктарда Буэнос-Айрестин көчөлөрү кайрадан би аянчасына айланды. Мында 120 жылдык тарыхы бар танго бийинин жыл сайын белгиленүүчү фестивали өткөрүлүп жатат. Ага ар тараптан келген туристтер катышууда. Иш-чаранын уюштуруучулары бул фестиваль 1977 жылдан бери белгиленип келерин айтышат. Ошондой эле танго бийи биринчилерден болуп Африкада жаралган деп айтылат. Өткөн демалыш күндөрү Буэнос-Айрестин көчөлөрү кайрадан танго бийин сүйүүчүлөрү үчүн бий аянтчасына айланды. Мында жыл сайын белгиленүүчү улуттук милонга фестивали өткөрүлгөн. Иш-чаранын негизгин бийлөө үчүн келген туристтер түздү. Менин арт жагымда бийлеп жаткан баары саякаттоого келген туристтер. Мында көрүүчүлөр башкы ролду ойноп, баары бир аянтына тартылган. Аргентинанын көчөлөрүндө жөндөн жөн танго бийлөөнү адепсиздик деп карашат. Ал эми мындай саамалык уюштурулганда бийлебеген адам адепсиздик жасагандай байкалат. Иш-чара Аргентинадагы улуттук танго күнүнө карата уюштурулган. Ал 1977 жылдан бери белгиленип келет. Айрым маалыматтарга караганда танго бийи Буэнос-Айрестин жакыр жашаган калк туугунуштарынан чыккан, бирок түп тамыры Африкадан жаралган айтылат. Танго 120 жыл мурун жаралган. Аны 2009 жылы ЮНЕСКОнун мурастарынын катарына киргизишкен. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен келгендерге Тымак чекиткичи сайтынан тааныша алыңыздар. Мен болсо сиздер менен кечки 6:00 чейин коштошом. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын.